Ассалам алейкум, туугандар! Бунусунда кой чыгарбадык, ат чыгарбадык, саануу чыгарбадык. Бунусунда мен өзүмдүн лично айдап жүргөн машинамды сатууга чыгардым, туугандар. Азыр бир катарына иштерин, сырткы абалын көрсөтүп берем. Мына, сырткы абалдары. Эми машина 2009 жылкы, баягы 2009дан бери ушундай состоянияда жашаганына мен рахмат айтам да. Бул машинага, өтө пышык машина экен. Бир өзүбүз айдаганбыз да, алгандан бери биз экинчи хозяиныбыз. Мына, туугандар, көрсөңүздөр, мына багажы, азыр көрсөтөм полный. Мына, бул сырткы абалын көрсөтөйүн сиздерге. Сырткы абалы ушундай. Мына, азыр арканкы ички абалын көрсөтөм, туугандар. Ички абалында мындай жакшы поликтер төшөлгөн, кымбат эмеден салганбыз, атайын өзүбүз минебиз депчи, чехолдордон салганбыз. Полиги дагы өтө сонун, мынакей, көргүлө. Порогтору, чириги жок, туугандар. Мына, заводской келген бойдон. Мына, ички алдыңкы сиденьялары мындай болгон, кымбат баалуу чехолдор салып мингенбиз. Машина ухоженный да, мындайча айткандачы, туугандар. Анан алдына келсек, аирбагтары атылбаган, аирбагтар мына эки жакта тең бүт бүтүн. Мына, торпедалары өтө сонун, таза, туугандар. Келсеңиздер дагы көрө бересиздер. Анан баасын дагы жөндө кылып коюп беребиз. Анан эң кызыгы, туугандар, азыр 2009 жылкы машиналарды көрсөңүздөрчү, пробеги жок дегенде 250-300 миң да. Анан бунун бир пробегин көрсөңүздөр, мына, пробеги, родной пробеги, туугандар, мына, 106 000 чакырым жүргөн. 106 000 болгону. Ошо майын алмаштырып, өз убагында 6000 болгондо алмаштырып турат элек. Мына, кечээ жакында майын алмаштырдым. Чек пек жанбайт, туугандар. От алганда сөз жок машинанынчы. Азыр машина мына жүрүп турат. Жүргөнүндө дагы айып жок, моторунда дагы айып жок, май жебейт, только миниш керек да. Эми мен буну сатайын деген себеби, туугандар, бир чоңураак машина кылайын дедим да. Ушу алармандар болсо, жакшы, мен ушундай жакшы, ушундай Матиз 3 издеп атам дегендер болсо, кайрыла берсеңиздер болот. Азыр мен номерлерди түбүнө жазып коем, чала бересиздер, туугандар. 24/7 телефонду иштетебиз. Мынакей, мындай болгон эмелери бар бул жагында. Чехолдор таза, чехолдорун жаңы эле салдым. Анан бир машина чыгып атат, ошого алайын дегем, туугандар. Ошого келе бересиздер. Машина кайсыл жерде болот десеңиздер, машина Отсадырда үйдө болот, туугандар. Азыр номер жазам, чала бересиз. WhatsApp дагы бар ошол номерлердечи. Ассалам алейкум, үйүңүздөргө береке.